Aymak, ayıl çarba, bilim beri, işgerlik, inovasyalık dolboğurlar. Ölkönün cana insandın önügüüsü, cemaatlık medyanın el sobol programmasında. Ar şarşembi 13.00, cana cuma 12.00. Bizge Facebook, YouTube'dağı cemaattık medya barakçaları arkılığı koşulunuz. Oşunda öyle aymaktardağı cemaattık medya radyolarından uğunuz. Кутман күнүңүз менен көрөрман жана угарман. Жамааттык медиа студиясында Эл Собол программасы өз эфирин баштайт. Эфирди мен Айгерим Кутбекова алып баруудамын. Биз бүгүн кыргыз жаштары үчүн Германияда билим берүүчү программалар туурасында сүйлөшөбүз. Ал үчүн студияда мейманда Германиянын Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси доктор Габриэлла Гейл. Кутман күнүңүз менен студияга кош келдиңиз. Саламатсыздарбы? Кутман күн. Учурда кыргыз жаштары үчүн Германиядагы кандай программалар иштеп жатат? Атай кетсеңиз, алардын багыттары кандай? Ich möchte gerne erzählen, wie der Austausch zurzeit stattfindet. Азыркы учурда абдан көп маалымат айтпагым келип атат сиздерге. Алмашууда көп долбоордор пайда болду. Акыркы учурда жаштар Кыргызстандан чыккан жаштар үчүн ар кайсы мүмкүнчүлүктөр билим тарабында ошо жөнүндө азыр айтып кетет элем. Биринчисинен ошол жаш кыздар, жаш балдарга, жаш муунга сунушталган программанын аты ОПР. Бул деген мектепти бүткөндөн кийин бир жылга үй бүлөгө барып, чогуу үй бүлө менен, немис үй бүлө менен чогуу жашап, жана алдардын жашоо турмушунда колдоп, жардам берип, ушул жылы биздин элчилик ушул ОПР тармагынан кыргызстандык жаштарга 1000ге жакын виза берилди. Ошо 1000ге жакын жаштар ОПР болуп, ошо Германияга иштегени, тажрыйба алганы кетишти. Ошо Германияга барып жашап иштегенге алдын ала немис тилин билими болуш керек да. Немис тилин билип, сүйлөп, эркин түшүнүгү бар болуш керек да. Ошол эле убакта Германияда үй бүлөдө жашап атканда сөзсүз түрдө тил үйрөнүү курсуна барыш керек. Ошол немис үй бүлө кабыл ала турган тарап сөзсүз түрдө үйүндө атайын бөлмөсү бар деп аныкташ керек. Ошого даярдык көрүп, баарын даярдап берген деген аныкташ керек да. Мен Кыргызстанда көп саякаттап жүргөндө байкадым, көп жаштар мага келип немисче учурашып сүйлөшүп атат да. Ошондо мен суроо берем да, сиз каяктан ушундай жакшы немис тилин үйрөнүп келдиңиз дегенде, жообу ошондой болот да, көбүнчөсү ОПР болуп Германияда бир жылдык ОПР программасына катышкам деген жообу болуп атат. Бул биринчи группасы болчу. Кийинки категория бул деген окуу, жогорку окуу жайга тапшырабыз дегендер. Man muss nachweisen, dass бул дагы мыйзам чегинде жазылган процедуралар бар. Негизи жогорку окуу жайга окуйм дегендердин өзүнчө бир керектүү документтерди тапшырыш керек. Ага немис тилин жакшы билет деген сертификаттар менен аныктайт да. Бул тарапта абдан убакытка көңүл бурш керек, анткени семестрдин башталышы, жаңы семестрдин аягы ошол жактарын байкаш керек да. Убакыттарын убагында документтерди тапшырып, кийинки семестрге кирип калгандай болуш керек. Ошондой эле Германияга келип калгандан кийин деле тил үйрөнсө болот. Бул студиум коллег деп аталат. Аны деген ошол тапшыра турган университеттин эрежесине байкаш керек да. Ошо тапшыра турган университеттин эрежеси ошол биринчи студиум коллегди окуп бүтүп, анан окууга кирсеңер болот дегенде ошону байкаш керек да. Ошол жаш кыргызстандык кыздарга, балдарга, эркектерге сунуштайт элем. Интернеттен маалыматты издесеңиздер, азыркы учурда көп маалыматтар бар. Университеттин сайтына кирип, ошол жактан туура түз маалыматтарды алып, ошо Германияда көптөгөн университеттер бар, абдан эле көп, азыр санын
так айткандай, ошону мен сунуштайт элем, интернеттен маалыматтарды издеп тапса болот, анан ушу жолду издегенде жолду табат деген. Ошондой эле Германияда мисалы так дисциплиналарды жайларында көп орундар бар, жана ошону сунуштайт элем да ошого кызыккан студенттерди. Инженерия, информатика, электротехника тармактарында абдан көп кандай десем орундар бар да. Ошол жактан ошондой эле медицина тармагында дагы көп-көп окуучулар керек болуп атат да. Мен муну айтат элем, финансирование тарабынан дагы бул эң маанилүү суроо. Четелдик студенттерге Германияда иштегенге уруксат, ошону айтып кетет элем, окуп атканда параллельно иштесе да болот да. Ошол себептен көп фирмалар иш менен камсыздоого даяр, анткени ошол студенттер окуп аткан кезде ошол себептен ошол көбүнчөсү ошол студенттер окуп аткан кезден жумушка киргенден кийин окуусун бүткөндөн кийин кайра эле ошол фирмада калып калып иштеп, анан иштөөгө уруксат алып ошол менен ишин улантып кете тургандай мүмкүнчүлүктөр көп да. Und der nächste große ошол жерде айтып кетет элем, эң кызыктуу жана пайдалуу нерсеси бул окуу менен теория менен практиканы чогуу бирге алып кеткен жагы. Und jetzt möchte ich zu einer anderen Gruppe, die auch wichtig ist. Ошондо мен кийинки категорияга өтүп кетет элем. Бул деген ферийн жооп программасы деп айтылат. Das ist die Möglichkeit. Ошондо бул эс алуу убагында, каникул убагында, мисалы кыргызстандык студенттер Германияга барып, ошол 3 ай убагында иштеп, каражат тапса болот. Ошол эле тил үйрөнүп, иштеп, каражат таап, анан кайра келгенде, мисалы булар Кыргызстанда өзүнүн окуусунда каржылап кетиши мүмкүн да. Бул жерде мектепте немис тилин окуп келаткан окуучулардын бир аз мындай кандай десем приоритети бар, анткени алар немис тилин эркин сүйлөп калышат. Окуусун бүткөндөн кийин, мектепти бүткөндөн кийин анан шпрахдиплом деген бар, языковой диплом, бул тил билүү жөнүндө аныктоо сертификаты. Ошолорго ошондой программаларга катышууга оңоюраак же ыңгайлуу болот. Кыргызстанда 9га жакын партнердук мектептер бар. Шуле деп айталат. Ошол негизи партнердик кызматтоо мамилелер да. Анан ошондой эле Германиядан келген атайын немис тилин үйрөтүү мугалимдер ошол окуучуларга жардам беришет да, колдоо көрсөтүшөт. Тилди үйрөнүү гана эмес, андан тышкары Германияга кийинки окуу. Германияда кандай жашаш керек, биринчи убакытта кыйыныраак болот да, ошонун баарын колдогонго аракет кылышат. Эң ыңгайлуу программалардын бири бул ДАД стипендиясы. ДАД бул Германия академикалык кызматташуу программасы. Бул эң оңоюраак программа деп эсептейбиз, анткени булар стипендия менен жашоо жана окууну каржылап беришет да. Кыргызстандыктар ошо ДАД стипендияны алганда окуу үчүн ошол стипендиясы менен Германияга барышат да. Германияда негизи университеттер акысыз болот, окуу жак акысыз болот. Ар бир кандай десек жеке университеттери бар, бирок көбүнчөсү акысыз да окуу. Мисалы жаш кыргызстандык Германияга биринчи жолу барса окуу себеби менен бул да бир өзгөчө жол деп ойлойбуз, анткени өзүн өзүнө кам көрүш керек, өзү өзүн жолун жолдош керек. Ошол бир башкача мектеп деп ойлойм, тажрыйба мектеби. Көбүнчөсү бул жөнөкөй окуудан да маанилүү деп эсептейбиз. Негизи Германияда азыр көбүрөөк улгайган, улуураак адамдар көбүрөөк, жаштар бизде азыраак болуп атат. Ошон үчүн биз ошо жаш студенттерге аябай кубанабыз, алардын келегине көп бош орундар бар ошол
жаштар менен жаштарды окуу жана иштөө менен камсыздоого даярбыз. Ошо жаш жумушчулар керек болгон үчүн биз деген аларды жөн эле бир жерден супермаркет дүкөндөн буйрук кыла албайбыз. Ошон үчүн көбүнчө чоң ишкерлер, чоң фирмалар ачык жарыялашат. Чет өлкөдөн келген жаш квалификациялуу ишкерлерди. Ошо себептен бул Кыргызстандан келген жаш мотивациясы аябай чоң. Үйрөнөм, окуйм деген, иштейм деген жаштарга бул чоң жакшы, кандай десем, кала да тала. Мен ушу 40 жылдан бери өзүм иштеп, өзүм жеке тажрыйбам бар. Ошо айтып кетет элем. Биринчи ушу мектептен кийин Ausbildung деген программа бар. Бул мектептен кийин биздин мисалы кесиптик профтехобразование бар. Ошондой сыяктуу биринчи ошону окуп, андан кийин анан жогорку окуу жайга барса, ошондо адамдын кандай бир түшүнүгү пайда болот да. Тажрыйбасы да болот и жана деген жумуш оңойраак, тезирээк, жакшы квалификациялуу жумуш тапканга да мүмкүнчүлүгү абдан чоң болот. Негизи программалар жөнүндө жаштар үчүн мүмкүнчүлүктөрдү кенен айтып бердиңиз. Эми ушул аталган программалар менен иштеген студенттер менен кайтарым байланыш барбы? Алар кандай ийгиликтерге жете алышты? Анан мындай Кыргызстан менен Германиянын алакасынын өнүгүшүнө алар кандай салымдарды кошуп жатышат? Алюмни программ деген программалар бар. Бул деген бүтүрүүчүлөрдүн кандай десем бир уюму да. Ошол бүтүрүүчүлөр окуп Ausbildung деген программаларда, башка да окуу жайларда окуп кеткен, анан жана кайтып келгендердин кандай десем бир чогулушу да. Es gibt natürlich auch sehr viele Agenturen, die vermitteln, aber mein Rat wäre Азыр интернетте абдан көп маалымат бар. Мен ошо сунушту айта элем. Интернеттен издөөдөн ошо мисалы OPR Германияда OPR деп жазганда, ошондой бир официалдуу эмес бир форумдар бар. Ошолорго кирип маалыматтарды окуса болот да. Көбүнчө ошол форумдарда абдан маанилүү маалыматтар тапса болот. Элдер ойлойт, көп акча төлөп кандай бир фирмаларга байланыш керек, андай такыр эле андай туура эмес деп ойлойбуз. Анткени азыркы учурда ошондой маалымат акысыз деле алса болот, форумда окуп тапса болот. Тилекке каршы ошол керектүү маалыматтар көбүнчө немис тилинде же англис тилинде, кыргыз тилинде, орус тилинде азыраак жок болот. Ошон үчүн бирөөнү жалдап же бирөөнү сурап ошо же бирөөнүн колдоосу менен ошол маалыматтарды тапса болот. Aber es gibt auch die Möglichkeit. Ошондой эле өзүнүн жеке кызыктуучулугу менен интернеттен мисалы мен Германияга барып окугум келет деп жазса эле көп кызыктуу шилтемелер чыгат болуш керек. Дагы тагыраак маалымат алгыңыз келсе, мисалы электротехника тармагын окугум келет, ким мага жардам бере алат деп жазса, мисалы анда да көп пайдалуу шилтемелер чыгат да. Ошондой эле мен сунушту айта элем. Ошол кичирээк жогорку окуу жайларга карап, ошолорду изилдеп маалыматтарды алып, анткени мисалы Бишкектеги окуу жай менен Жалал Абад шаарында окуу жайды салыштырганда кичирээк окуу жайларда кандай бир өзүн абдан ыңгайлуураак сезет. Мисалы чет элден келген студент окуучу жакыныраак болот. Ошон үчүн ошону мен сунуштайт элем да, кичирээк шаарларда, кичирээк окуу жайларга документтер тапшыруу. Негизи башынан ошондой бир кандай өзүнүн жеке ою болуш керек да. Мен мисалы доктор болгум келет же мен агротехник болгум келет же бир кандай кесипти үйрөнөм деген ошол негизи өзүнүн ою, жеке ою болуш керек да. Кийинки ошону улантып кетсе болот да. Анан ошол жеке ою болбосо жолу да болбойт деп эсептейт эл жайым. Ошон үчүн айтып атат, өзүнө максат коюп, максатты койсо ошо максатка жолу да таба алат. Максаты жок болсо жолу жок болот. Für Hochschulberatung gibt es eine Struktur. Бул жогорку окуу жайга тапшыруу үчүн бул өзүнчө бир структурасы бар.
Das ist der Deutsche Akademische Austauschdienst und der hat ein Büro in Bishkek. Бул үчүн бизде Бишкекте Германия ДАД борбору бар. Ошактан да маалымат алса болот. Ja. Für Berufsausbildung haben wir nichts Vergleichbares. Бул мисалы кесиптик билим алуу тарабында ал тараптан эч кандай офис жок, эч кандай сунуштай турган борбору жок. Das liegt einfach daran, dass das in der Vergangenheit gar nicht gefragt war und nicht nötig war. Бул эмне себептен? Анткени мурда буга эч кандай кызыкчылык жок болчу, ошо себептен андай борбор түзүлгөн жок. Биздин жакшы бир мисалыбыз бар. Кара Алтай шаарында кесиптик лицей менен кызматташыбыз бар. Ошол жерде окутуп, ошол жерде кесип үйрөнүп, окуучулар чыгышат, ошол жерден кайра жумуш менен камсыздалышат. Ушул жерде биз элчилик катарында абдан ой жүгүртүп атабыз, ой пикирлерди. Анткени келечекте ушундай борбор керек деп ишенип атабыз. Ошол кесиптик билим берүү тармагында ушундай борбор керек, ачылышы керек, зарыл деп ойлоп атабыз. Немис тилин үйрөтүүдө мектептер бар Бишкекте. Негизи жалпы дүйнөдө ушу кесиптик билим берүү өнүгүп атат. Ошо тараптан Европа жактан дагы кесиптик билим берүү сураныч көп. Ошо жакты биз дагы ойлонуп атабыз азыр. Ошол тармакта дагы сөзсүз түрдө кандай десем издөө сураныштарын көп болуп атат. Ошол компетент адистерин керек деп суроолор көп, орундар көп, сунуштар көп. Ошон үчүн дагы ошондой негизи борбор ачылат деп ишенип жатабыз. Негизи ошо Германиядагы билим берүү программаларын аяктап келген кыргызстандык студенттерге кандай мүмкүнчүлүктөр ачылат? Мен убактымда мурун ошо мен окуп жүргөндө чет элдик студенттерге мындай болчу да, окуусун бүтөөгү менен өзүнүн өлкөсүнө кайтыш керек болчу да. Бул деген негизи ошондой талап болчу. Азыр ошондо деген бул Германия тарабынан кандай бир өнүгүү моменти, анткени Германиядан окуп өзүнүн өлкөсүнө кайтып келип, ошол жакта салымын кошуш керек болчу. Алдыда айтып кеткенде, азыр бизге абдан көп жаштар керек болуп атат. Иштөө орун, жумуш орундары аябай көп. Ошого биз окуп кеткен жогорку окуу жайларды бүткөн жаштарды калтырганга аракет кылып атабыз. Анткени абдан көп сураныштар болуп атат. Жумуш камсыздоо тарабы абдан маанилүү бизде. Das ist eine sehr attraktive Perspektive aus meiner Sicht. Мен жеке оюм бул абдан кандай бир жакшы перспектива кыргызстандыктар үчүн. Анткени бул кыргызстандыктар үчүн тең укуктуу мүмкүнчүлүктөр ачылат да. Немис жарандары менен тең айып алышат. Бүт болгон кандай десем талаптар бүт немис жарандары менен тең эле болот да. Мисалы башка өлкөлөрдө бул азырынча бир башкача кандай десем башкача убактылуу жагдай. Анткени чет өлкөлөрдөн барган иштөөчү адамдар болгон жумушту алыш керек да. Азыр болсо кыргызстандык жаштар үчүн башкача кандай десем башкача ситуация башкача болуп атат. Анткени булар өздөрү тандоого укуктуу да, өздөрү каалаган кесипти тандап окуп бүтүп жана ошо жумушту тандай алса болот да. Анткени айып жөнүндө да сүйлөшүп мага баланча айып коесуздар деген тандоо мүмкүнчүлүктөр ачылат. Ошондой эле алар бир гана Германияда калыш зарыл эмес. Анткени алар мисалы Францияга да барып ушул жакта инженер керек болсо, ошо мисалы чоң фирмада ошо Францияга барып ошо инженер болуп иштегенсе да болот да.
Германия бул деген аябай чоң өлкө, экономика тарабынан абдан күчтүү, анан ошондой эле көп өлкөлөр менен кызматташтуу мүмкүнчүлүктөрү бар. Ошондой эле кыргызстандыктар дагы өздөрү менен бир чоң, кандай десем, позитивдүү жагын алып келатышат. Анткени бул орус тилин билишет, орус тилин сүйлөшөт. Бул дагы бир дүйнө жүзүндө көптөр түшүнгөн тил, керектүү тил. Германияда немис, Германияда гана эмес, немис тилин сүйлөгөн дагы бир эки өлкө бар. Мисалы Люксембург, Бельгия, Австрия өлкөлөрүндө, Швейцария өлкөлөрүндө да немис тили расмий тили болуп колдонулат. Ошол себептен ошол жерде да жумуш иштесе болот. Мен сунуштайт элем ошо жаштарга бүгүнкү күндө ошо тил үйрөнүүнү сунуштайт элем, анткени англис тили бул дүйнө жүзүндө сүйлөп аткан тил. Көп эшиктерди ачат, көп көпүрөлөрдү курат. Немис тилин ошого эле коштоп, немис тилин үйрөнсө, билсе бул деген өзүнө эле бир чоң плюс. Ушул жерден да Германиянын кайсы окуу жайлары же адистиктери кыргызстандык студенттер арасында популярдуу? Негизи бизде мындай чын айтканда статистикасы жок, анткени көпчүлүк жаш кыргызстандыктар өздөрү тапшырышат документтерди жогорку окуу жайга. Виза бөлүмүнөн бул жеке маалымат деп биз ошон үчүн аны мындай коомчулукка айта албайбыз. Мен жаштар менен, студенттер менен көп сүйлөшкөндү каалайм, көп сүйлөшүп аралашканга аракет кылам. Ошо көптөрдөн ошо медицина тармагында көптөрү доктор болуп окуйт элем, иштейт элем деген ойлорду угуп атам да. Aber ich warne, es ist sicher ein schöner Weg und ein wunderbares Ziel, aber es ist auch ein harter Weg. Бирок мен бир аз мындай айтат элем, бул медицина тармагында абдан жакшы кесип, бирок бул да абдан оор, татаал. Мен өзүм кызым ошол доктор болуп иштейт. Ал деген 6 жыл окуду, анан 6 жылдан кийин дагы 6 жыл доктордун ассистенти болуп иштеген. Ошон үчүн көп убакыт окууга кеткен. Ал немис жараны, жана немис тили анын өзүнүн жеке тили да. Бул абдан көп тартип керек бул үчүн, окуу үчүн, жана абдан көп убакыт үйдөн алыста жүрөсүздөр да, ошону унутпаш керек. Сөзсүз түрдө бул инвестиция катарын көрсө болот, бунун аягы жакшы деп, жакшы болот деп мен ишенем. Бирок аябай узак жол да. Чоң рахмат сиздерге убактыңыздарды бөлүп биздин угармандарга Германиядагы билим берүү программалары жөнүндө студенттер үчүн, бир жаштар үчүн жакшы мүмкүнчүлүктөрдү айтып бердиңиз. Алдыда келаткан майрам менен куттуктайбыз. Убактыңызды бөлүп котормочайм, сизге да рахмат. Рахмат. Vielen Dank für die. Düşündüm. Сизге дагы чоң рахмат. Алдыдагы майрамдар жакшы улансын, көңүлдүү. Урматтуу жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз түз эфирдеги Эл Собол программасын көрдүңүз. Биз бул жолу Германиядагы билим берүү программалары туурасында сүйлөштүк. Бүгүн биздин студияда мейманда Германиянын Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси доктор Габриэла Гейли болду. Эфирди мен Айгерим Кубатбекова алып бердим. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз. Аймак айыл чарба, билим берүү, ишкерлик, инновациялык долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү жамааттык медианын Эл Собол программасында ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube'дагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз.